Саламатсыңарбы, урматтуу достор! Азыр могу Токтогул көчөсүндө турам мен. Могу тушуда СНБ, ГКНБнын офиси. Мына ГКНБнын офиси. Эмне деп, могу биринчи место, могу люкто, мына тротуарда, Токтогул парктын тротуарында мындай кытай пластик люк коюлган экен. Бул пешеходдор үчүн да өзүчө тротуар, бирок машиналар чыгып, мындай тешип коюптур. Бул бир эле ушул жерде эмес, башка жерлерде дагы көрдүм муну, Чеховада көрдүм мисалы үчүн. Өтө кооптуу да, өтө кооптуу караңгыда. Себеби бул жерде, мына көрүп атасыңар, освещение деле жок, освещение деле жок. Караңгыда бирөө келе айтып, буту түшүп кетиши мүмкүн. Мына ушундай пластиковый кытай люктарды койгон, адамды көтөрөт бул, бирок бул жака машиналар чыгып атпайбы, машиналар чыккан үчүн ушундай тешилип калып атат. Башка жерлерде дагы кутту ошондой. Көргөн жерлериңер болсо, айткыла, шаардын жетекчилигине кайрылып, ушул маселеге бир көңүл бурдуруп койсок. Рахмат чоң.